Анда эмесе, балдар, сиздер үчүн жаңы мультик. Мунун катышуучулары: Ашимова Наиля Эсеновна, Дигилова Валерия Сергеевна, Дүйшөнбекова Раяна Нурдина, ошондой эле Калыгул Жумагулов, Адилет Калыгулов. Анда эмесе, сиздер үчүн «Үч торопой». Илгери үч торопой үй салабыз деп, анан ошо үч торопой үйүн салып, ырдап баштаган экен. Мен чөп менен үй салам, мага кашкыр тийбейт, мага кашкыр тийбейт. Мен чоор ойнойм, ырдайм, жыргайм. Мен чөп менен үй салам, мага кашкыр тийбейт. Мен чоор ойнойм. Мен тактайдан үй салам, тактан үй салам, скрипка ойнойм, ырдайм, жыргайм. Мен тактайдан үй салам, тактан үй салам, скрипка ойнойм, ырдайм, жыргайм. Как могу. Ошентип үчүнчү Мен тарапай айтып кирпичтен атат экен. үй жасайм, таштан үй салам. Ырдаганга, жыргаганга менин такыр убакытым жок. Менин үйүм абдан кооптуу болобу, э? Сенин үйүң ушундай кооптуу болобу? Ооба. Ошентип баягылар үйлөрүн салып бүтүшүп, эшиктин астында «Кош келиңиздер» деген жазууну коюп туруп, ырдап, экөө тарапай хеллелеле деп, бири бирине, досторуна чогулушуп, экөө ырдап баратат дейт. Экөө мына ырдап кетип баратат. Биз кашкындан коркпой. Биз кашкындан коркпойбуз. Биз кашкырдан коркпойбуз. Анын Анын ойногонго, ырдаганга такыр чамсы жок. У него нет времени. Всё, что он тут. Ырдаганга убакытым жок. Мен кооптуу үй салам. Силердин үйүңөр коопсуз. А вы еще Деп, ошентип үчүнчү тарапай бир экөөнү айтса, экөө катырып кечке күлө берген экен. Күлө берди, күлө берди. Ошентип жыргап күлүп, бир кезде булар ырдап кетип баратса, ар жактан карышкыр чыга калып, опа, опапа, карышкыр чыгып алып: «Опапа, азыр мен, азыр мына эки торопойду кармап туруп жеймин, жеймин, жеймин. Мен азыр буларды аябай шилекейим агызып, унчукпай сонун жеймин дейсиң. Ай, карачы, кандай сонун, кандай сонун!» Коркпойбуз, биз кашкырдан коркпойбуз. Валю на землю. Биз кашкырдан коркпойбуз. Нам не страшен серый волк, серый волк. А, карачы, ой, кандай таамдуу торопойлор! Ой, шилекейи да агышат го, сагышат го, сагышат го, сагышат. Карагылачы, токтогула, кармагыла, кармагыла буларды, карма! Ау, ох, ох, кармай албай калдым, кичине эле калды эле го. Эй, токто, ач эшикти, ач, ачкын эшикти, мени киргизгиниң ичине, киргиз деп атам мен сага. Эгер алым жетсе. Ой, мен ушу сага алым жетпей, мен азыр үйлөп салам сени, азыр карап тур. Твой домик с места. Кармалдың, токто, кармалдыңбы, кармалдыңбы? Токто, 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 токто! Эй, ачкыла эшикти, ачкыла, ач, ачкын деп атам. Бол, мен азыр силерди жешим керек, мен жешим керек. Жок, алың жетсе. Жок, мен силерге теңелбейм. Силер акылдуу турбайсыңарбы силер деген? Макул, мен башка жака кеттим, мен кеттим. Мен ушул жерде силерди аңдып күтүп турам. Силер эшикти ачканда акырын кирем да, мен силерди жеп салам. Ал кетти. Биз кашкырдан коркпойбуз. Биз кашкырдан коркпойбуз. Биз кашкырдан коркпойбуз. Ошол маалда карышкыр өзү козунун терисин жамынып алып келип: «Эшикти ачып койгулачы!» Дүк, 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 дүк. Ай, эшикти ачып койгулачы, мен бир байкуш козумун да. Мен азыр деген курсагым ачты, жатаарга жерим жок. Силердикине түнөп кетейинчи, макулбу? Жок, сен кашкыр. Сил победить нас. Кам. Ты не обдуришь. Ай, болбой калды да. Булар мени, жубарымбектер, билип алышты. Шашпагыла, азыр эшиңерди мен үйлөп туруп учуруп ийем. Үйлөгөндө булардын кийимдерин дагы айдап кетет. Токто, токто, токтогула, эй! Эки куйругунан кармап алса, экөө бактын эки жагынан чыкканда башы менен дыдаң, ох, ох, башымда алмалар тийип. Өнөңдү урайын, шашпа. Силердиби азыр кубалап жейм мен, силерди кубалап азыр жейм, токтогула деп туруп, баягы үчүнчү торопойдун үйүнө барса, үчүнчү торопой эшикти Айттым чынжырга эле го. илип коет экен. Айттым эле го, коопсуздук эң башкы, карышкыр бияка кире албайт. Теперь вы в безопасности. Дешип, үчөө эчтекеден беймарал, эчтекеден коркпой, ырдап, жыргап, пианино ойноп, жыргап аткан кезде бир Биз кезде кашкырдан коркпойбуз. Бир кезде сырттан дагы эле дук, дук, дук. Ким бул? Ким бул? Ай, мен эме, шыпыргы сатып аттым эле, анан ушу менен эптеп акча таап, жанымды, жашоону ушинтейин. Алып кел ошо, ап, кармалдыңбы? Такта, кармалдыңбы? Вау, вау, ох, Жубарымбек, бул деген жаман, мени башка чаапса. Ой, бурдум, бурдум. Шашпагының эми силердиби, силерди азыр мен үйлөймүн. Шыпырылгыча үйлөйт. Үйлөсө, баягы эшик ачылбайт. Апей, бул эшик деген вообще бул катуу турбайбы десе дагы, канча үйлөсө дагы болбойт, канча үйлөсө дагы такыр эле эшик ачылбай коет экен. Аябай жини келет деп, тили салаңдап: «Кой мен, эй, ачкылачы эшикти!» «Ачпайбыз!» «Ачкыла деп атам, ачкыла деп атам, ачкыла!» Жок. Аябай жини келип, өйдө жакты караса: «О, мору менен кирем мен азыр. Мен азыр мору менен кирип туруп, ичине кирип, буларды жеп салам», — дегенде, бир торопой караса, казанда суу кайнап аткан экен. Ага акырын барды дагы Скипидар. ошондойду салып койду. Бул аябай ачуу нерсе экен. Азыр мен түшүп туруп эле кайнак сууга киргенде, баягы туз көтүнүн ушундай аябай ачыштыргандыктан чыгып алып: «Уа, уа!» деп качкан бойдон кеткен, дыргаяктап качкан экен. Ошентип баягы торопойлор жыргашып, күлүшүп, ырдашып, жыргап жыргап, ошону менен, көрдүңөрбү, кандай сонун экен. Ошентип биздин бүгүнкү мультфильмибиз соңуна чыкты. Жакшы калгыла, балдар.